Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, мал чарба көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 9 февраль 2025, Чүй облус, Токмок мал базарына келдик, туугандар. Токмок мал базарынан сиздерге букалардын баасын көргөзүп беребиз. Мына, дыйкандардын колдон келишинче аракет кылып. Кана, букаңыз канча, тууган, айтчы? Ассалому алейкум. 105. 105 дейт. Мына, 105 дейт. Ассалому алейкум, тууган, кандайсың? Бул чоң бука канча баасы? 170 суроо. 170. Жашы кандай мунун? 2 жаш. 2 жаш экен, э? Каяктан алып келдиңиз? Кемин. Кемин дейт. Узун болгон бука экен да. 170 дейт. Соода болдубу? Болот. Канчага чыкты? 160 берип атат. 160пы? 160 берип атты. Рахмат. Байке, сиздикин айтып коюңузчу, аланы. 120 деп атабыз. 120 миң сурап атат, э? Бул кандай, жашы? 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 ай дейт. Мына. 120 дейт. Жакшы. 115 деп атам. Мына канча экен, тууган? Баасы? 90 дейт. 90 сурап атыптыр. Муну алдыңызбы? Канча болду, айтып коюңузчу? 80. 80 миңге алыптыр, жакшы экен. Токол. Токол 80 деп кетип баратат. Ассалому алейкум. Канча баасы? 80ден. Бардыгыбы? Бардыгы 80ден сурап атат. Дон Кабар деген канал. Каяктын букалары? Деминдики экен. Орловка, мына ангус экен могу, э? Ангус экен, достор. Ушулар соода болдубу? Өзүн 80ге сурап атат аңгы. Өзүн, э? Сиз круг сатасызбы? Сатам үчөөнү. Канчадан бересиз кругка? 78ден берем. 78ден берем дейт, мына үчөөнү. Мынакей, арт жагынан көрүңүздөр, мына. Бул башкабы? Жок, бу баш. Бул, байке, баасын айтып коюңуз. Тартып койсуң. 83 деп атам. 83 сурап атыптыр байке, мынакей. Оппа. Булар алындыбы, тууган, байке? Сатыла. Канчадан? 68ден дейт. Жакшы. Мына. Оппа, өтүп кетели, кана. Байкеси. Жакшы, жакшы, кана. Дыйкандардын тартып көрсөтүп берип атабыз. Ассалому алейкум. Баасын айтып коесузбу? 70ден. 70ден дейт. 70ден дейт, мына. Базарда эл көп, тыгылыш. Мына, байке, ассалому алейкум. Канча экен, баасын айтып коюңуз экөөнүн? Баасын. 98ден. 98ден сурап атат, э? Жакшы экен, 98ден. Мынау канча, ассалому алейкум? 120 сурап атам. 120 миң сурап атам дейт. Мынауларычы? 100дөн. 100 миңден. Мына 100 миңден дейт. Булардын жаштары кандай? Билбейсиң, э? Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Алейкум ассалам. Иштериңиз? Канчадан сурап атасыз буларды? 95 болор деп атасыз. Болору? Болору 95тен дейт. Булар байландыбы? Байланган, э? Мынакей. Канча ай байладыңыз эми? 4 ай болуп. 4 ай? 4 ай байлаптыр. Канчадан соода болдубу мындай? 175 берип атат. Экөөнөбү? Экөөнө 175 берип атты. Жаштары кандайбы, жаштары? Кана койлу. Жаштары. Жаштар булар 2 жаш болуп калды. 2 жаш болуп калды, э? Рахмат. Мынакей, достор. Соода болуп атат. Канча экен бул баасы? Байке, баасын айтып койсуң. 95. Мына 95 соода болуп атат. Канчага сурап атат, байке? Шуну. 95 деп атабыз. Жок, байке, аларман канчага сурап атат? А, аларман неге экөөнү сурап? А, экөөнүбү? Жакшы. Экөөнү канчага сурап атат? 170 дейт экөөнү. 175 деп сурап атат ээси. Аларман 170 берип атат экөөнү. Достор, мына таргыл экен бирөө. Мына, экөөсүнө 170 миң берип атат, ээси 75 кылгыла деп атат. Ана алдына карап кете берели. Семиз бука. Канча, ассалому алейкум, баасы? 130 миң сурап атат, мына. Байланганбы? Байланыпты, мына көрүнүп турат, достор. Мынакей, бул жерлер ачылып калган. Байланыпты. Жакшы. Тууган, ассалому алейкум. Канча мунуңуз? 80 дейт. Сиздикичи, байкеси? 75. 75. Ушул канчага соода болду мында? Канчага бересиз? 72. 72ге? Базар канча берип койду мында? Пока берилик. Бере элек, э? Эмне каналы? Дон Кабар деген канал. Мына куназынды көрөлү, жакшы экен. Ассалому алейкум. Канча баасы? 75. 75. Бул 1 жаштан өткөн, э? 1 жаштан өткөн экен. Мына 75 сурап атат. Жакшы. О, Дон Кабар. Канчага соода болду? Айтчы бир. 71ге. 71ге болдубу? 71ге болуптур, бай бербептир. Жакшы. Каяктан алып келдиңиз? Кеминден. Кемин. Рахмат, э? Кеминден алып келиптир. Мына эки кунажынын баасы канча, тууган? 65. 65тен сурап атат. Семиз. Байланганбы булар? Байланыптыр да. Жакшы. Так, эми чоң чоң букалардан көрөлүчү, туугандар. Мына эки бука бар экен, ээси. Канча, тууган? Ассалому алейкум. Баасы? Экөөбү? 111 бирөөсү, 111 бирөөсү. 115тен. А, болду, туугандар. 115тен дейт. Мынакей, достор. 115тен дейт. Канчадан соода болду бул? 100төн бербедиңизби? Круг экөөнө 200 миң берди. Таза. Бербепти 100төн. Жаштары кандай? 1,5 жашта дейт. Мына алдыңыздарбы? Байке, алдыңызбы, байке? Ама, айтпай. Жакшы. Базар кызып алып атат, сатып атат деген. Муну канчага алдыңыз? 160ка алып турбу, сатабы? Сатылабы? А, сатылат экен 160тан. Семиз. Мына кашка канча? Ия, баасы 110. А, 110 дейт. О, достор. Бүгүн өтө выбор көп экен. Өзбекстан жабык, билесиздер, э? Канча баасы? Ассаламу алейкум. 150 миң дейт. Канча жаш мунун? 2,5 жаш. Байланган, э? Байланган. Мынакей, мынактары мынакей тегиз. Жумуртка коюп койсоңуз турат го буюрса, э? Мына ушундай экен. Кашка бука. Канчага чыкты мындай? Канчага бересиз? Ошо бо берем уже. 150, э? Базар канча берди мындай аларман? Бере элек. Бере элек, э? Соодаңызды берсин байкеси. 150гө берем дейт, болушу дейт. Канча, байкеси? Баасы? 105 дейт. Алдыңызбы? Канча болду ошо? 110. Буйрусун, э? 110 миңге алдым деп мына алып кетип атат. Семиз экен. Сойгонго. 110. Мунусу дагы алындыбы? Булам алыныптыр. 110 дейт. Бүгүн башынан 110 деген. Мына достор, туугандар. Мына, ассаламу алейкум. Канча баасы, байке? 100, экөө 200пү? Жакшы. Арт жагынан көрүңүздөр. Кенен кенен букалар экен. 100төн дейт. Бул 1,5 жашпы? Мен тартпайм, байке. Неге? Жок, сиз түшпөйсүзбү? Малды тартабыз да. Малды тартпа. Сиз дагы кылбайсыз. Жок, сиз звезда болбойсуз. Базарга келгенден мындай тартабыз, бирок малды тартабыз да. Эми элге кызмат да, байке. А бизге окшогондор болбосо кандай болот анан? 100төн дейт мына. Кайсы канал я? Дон Кабар деген канал, байкеси. Резкий кабар. Буюрса. Кана? Жок. Канчадан, байке, алдыңыз? 95тен алыныптыр. Бар го? Мына 95тен алыныптыр. Мени тартпа дейт. Звезда кылба дейт. О, сиздикин да кылабыз, тартабыз. Кана, уйбу бул? Канча баасы? Экини тууган, жапжаш уй. Жапжаш уй, экини тууган. Азыркы учурда эмне, кысырбы, боозбу? Кысыр. Кызыр, э? Канча сурап атасыз? 45 сурап атабыз. 45? Мына, реально ми? Чын айтыңыз да көрөрмандарга, байке. 45 санасам бересизби? Сементалды реклама кылып, байке. 60. 45 санайын болбосо. Эми банк барбы? Сразу алып берип байлайлы бир ай, бир 2-3 ай. 60, э? 60 дейт. Канча, бааларын айтыңыздар бизге? 45тен болсо. 45тен. Мына ушу 45 десе болот. Бу эркекпи? Эркек, букалар экен, э? Ээси да эркек да ошондо, э? Я. Болду. Башкача көрүнүп атам. Ээсин тартпайбыз. А, жакшы. Каяктыкы? Көлдүк. Көл, көлдөн алып келдиңиз. Тоң. Тоңдон. Машалла. Далинканыкы. Далинка, тоңдон келиптир, мына. Жакшы. Ушул канчага бербедиң экөөнүн, айтчы мындай көрөрмандарга. Жок, өзүң тартпай эле. 44төн бербей атам. 44төн, э? Реально. Кан базарда турасың. Болду. 44төн бербей атам дейт мына экөөнү. Содан берсин. Жакшы, мынакей. Туугандар. Ушундай ар кандай адамдар болот. Биз чыдайбыз андай нерсеге. Анда чыдабасак, анда тартпай эле үйдө отурушубуз керек анда. Ой пикирлерди калтырыңыздар. Сиздерге кызмат кылып көргөзүп беребиз. Мени тартпа, мени звезда кылбай эле кой дейт бирөө. Ассаламу алейкум, таксыр. Иштериңиз жакшы? Бир бааларын айтыңызчы. 64төн круг, э? Круг 64төн байкем сурап атат мынакей. Жакшы. Бүгүн базар кандай, баалар айтыңчы. Билбейсиз, болду. Кыдырып көрүңүз. Жакшы. Ва алейкум ассалам. Жакшы, рахмат. Алхамдулилла. Өзүңүз? Эмне алып атасызбы, көрүп атасызбы, сатып атасызбы? Алсамбы деп карап атасыз, э? Сиз билесиз да, бүгүн кандай экен, айландыңыз бааларды? Ар кандай болот Ар кандай, баалар, э? Алайын десең кымбат, сатайын десең арзаныраак. Ошол болот го. Ошол болуп атат, э? Жетишпейт. Жетишпейт. Катуу бар. Катуу дең. Баардыгы эле кымбат саткысы келет да. Мейли, эми жайлоолорго айдаганга ылайыктуу экен булар, э? Буларды каяктан алып келдиңиз, байке? Кочкордон, Нарын областу. Ийгиликтер болсун анда, байкелер, э. Жакшы. Э. Мына, ассалам алейкум. Байкем, кандайсыз? Кунажындарыңыз канчадан, кунажындарыңыз? 90дон сурап атабыз. 90дон сурап атасыз, э? Жакшы, булар байланганбы? Семиз экен да. 90дон дейт мына байкем. Жакшы. Артынан да көрсөтүп коелу мына. 90дон сурап атыптыр, байланган. Ушуларды канчадан? Азыр ушуларды канчадан бербедиңиз? Соода болдубу? Соода. Боло элек. Биякта боло элек, үйдө болот. А, үйдө. 90дон берген. Үйдөнбү? Ай, базарга келдиңиз анан. Мындай бирөө 95тен берип калса деп, э? Жакшы, байке, эми берип калар эми. Эми базар башталып атат го. Макул, жакшы сатып алыңыз, э, байке. Ушундай. Кана, кайсы машина каяктарга? Айтыңыздар. Я. Мына машина КамАЗ издегендер бар эле. Айтып бериңиз, кайсы областка? Тартып коюңуз. Жок, байкени тартпайбыз. КамАЗ каяктарга барат мал жүктөп, айтыңыз. А, Бишкеккеби? Бишкекке. А, болду, бул Бишкектики экен да бул жер. Токмоктон Бишкекке барат экен. Карла Маркске барат. Карла Маркс? Каякта эле ал? А, тетиги аэропорт жакта. Номерин айтыңыз анда. 709 Э? 946. 146? 346. 346 экен мына. 346. Рахмат. Олар бар кетет. Ушака кетет, э, баардыгы мына КамАЗдар баардыгы ошо аэропорт жака кетет экен да. Мына ушу менен жыйынтыктап коелу. Ассаламу алейкум, тууган. Баасын бир айтыңызчы, жакшы уккан. Баасы 90 сурап атты. Жакшы экен, э? Бул кандай жашы? 1 жашпы? Жашы 1 жашка жети элек. Жети элек экен, жакшы экен, бирок мынакей көрүнүштөрү 90. Мына мүйүзүн карасаңыздар, чыга элек эле. Ушул канчага бербедиңиз? Соода болдубу? Канчага? Айтыңызчы, реально. 82 берди. 82 миңге бербептир, э? Оюңуз кандай, оюңуз? Канчага бересиз? Биртке. Биртке кошсо, 85 кылса бере берет экенсиз да. Соодаңызды берсин. Соодаңызды берсин. Кайсы? Дон Кабар, Дон Кабар деген канал. Мына карабы? Кара канчага кетти? Ушуну айтып коюңузчу. Кара. 35ке. 35ке. Сиз алдыңызбы? Буйрусун, байке. Ургач экен, э? Ургачы 35ке алыптыр. Буйрусун. Соодаңыздарды берсин мынакей. Кунажындар. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Ассаламу алейкум. Иштериң жакшыбы? Мынаны чыгарып коюң, байке. Кайсыны чыгаралы? Канча баасы? 55. 55. Ургач, э? Ооба, ургач. 1 жаш болгонбу? Боло элекпи? Боло элек экен. Жакшы, мына. 55 дейт. Мына ушундай, достор. Мына буларны ham тартып коюң, ээси ушу. Жок, биз мал тартабыз. Сурабыз мал, адам тартпайбыз. Коркпой эле кой, аркама жашынба. Жакшы. Мыналар канчадан, ассаламу алейкум? Баасын айтып коюңуз. 48тен. Жакшы экен. Жакшы кунажындар экен. 48тен сурап атыптыр. Номерибиз 708 388 350 номерлерине байланышып, сиздер да сатам десеңиздер, мал чарбалар болсо байлансаңыздар болот. Токмок мал базарынан көрдүңүздөр.